Калкан 1, калкан 2, калкан 3, калканга байланышка. Номер 5-багыт. Душмандын минометтук эсеби. Бул тактикалык машыгууда күчөмө тапшырма. 2022-жылдын күжүрмөн планынын негизинде ушул жылдын 18-март күнү 12 544 аскер бөлүгүнүн өздүк курамы роталык тактикалык машыгуудан өттү. Ок атуу машыгуусу 12 544 аскер бөлүгүнүн ок атуу талаасында өткөрүлүп, анда Кыргыз Республикасынын коргоо министринин башкы күжүрмөн даярдоо башкармалыгынын башчысы, полковник Акылбек Дононбаев баштаган текшерүү тобу, 0100 аскер бөлүгүнүн командиринин орун басары, полковник Кулмурзаев жана түштүк аймагындагы аскер бөлүктөрдүн командирлеринин орун басарлары, Майлуу Суу шаарынын бийлик өкүлдөрү күбө болушту. Азыр бул жерде өздүк курам буга чейин көрсөтүлгөн тапшырмаларды, ротага берилген бөлүкчөлөрдүн баардыгы күжүрмөн тапшырма аткарууга даяр. 23 миллиметрдүү. Взвод 333. Практикалык машыгуунун жүрүшүндө аскер кызматчылары штаттык ок атуучу куралдан жана аскер техникаларынан атуу ыкмаларын иштеп чыгышты. Взвод командирлери жалпы аскердик салгылашууда ар кандай шарттарда ок атууну башкарып уюштуруу боюнча өздүк курам тажрыйбага ээ болушту. Машыгуунун жыйынтыгында полковник Акылбек Дононбаев өздүк курамга жана аскер бөлүктүн командирине машыгууну ийгиликтүү өткөргөндүгү үчүн ыраазычылык билдирди. Мира личному составу батальона за организацию проведения ротного тактического учения объявляю благодарность.